А, ушул. Мынанын турушун кара. Апаң дейт го. Эмне болду? Апаң, унутуп калдыңбы? Я же катын алгандан кийин болду. Давай, прощай, goodbye. Болду, токтоткочу. Эмне дейт мына? Токтоткочу дейсиңби? Тилиң өсүп калдыбы? Апаң токтотпой кал сен. Э, чоң кыз, аралашпачы дейм. Эй, кыйбай кал апаңа. Э, каяктагы апаң? Э, сен көк мээ болуп калгансың. Мына сенин тарбияң, карачы, сага кол көтөрөт жакында, мына көк мээ деп атат уже, карачы. Э, чоң кыз. Апа, апаң болот, Э, э. барып тур, апа. Эмне? Жинди болуп атасыңарбы? Мен жиндимин да. Ооба, апаң жинди да, ушундай да. Карачы. Бирөөнүн балдарын карасаң, тим эле сонун ишти иштешип, ата энесин багып, колунда мылтык көтөрүп жүр. Биздикин карачы, эй. Десем, бейишинин таманасы да деген нерсени билесиңби вообще то? Э, анан? Не, анан сен энеңдин таманы берттин ичинде жооруп жүрөт. Сен бир акмак бала болдуң го. Кыйкырбачы балага. Э, мен урушатканда болушпай калсаң, сен урушатканда болушатамбы? Э, мына тупой болуп калат. Э, болду, кылачы деп атат. Эмнеге чакырдың мени? А, бир жумуштар бар болчу. Автандил кызы, айтасыңбы? Саламатсың. Э, Айша апаң болот. Жашына болуп кой. Э, баргыла, чалып кетчи. Менин атым Автандил кызы Дария байке. Сиз Жогорку Кеңештин депутатысыз да, э? Э, өзүм да билбей калдым, мен депутаттын тетигине келе согумсаңчы. Кечирип коюңуз, байке. Байке, бул папкада аялдарга каршы жасалган мыйзам бузуулардын толук статистикасы бар. Мыйзам боюнча мындай кылмыштарга жазасы аябай жеңил. Ошондуктан күндөн күнгө көбөйүп атат. Көптөгөн жаш кыздар, апалар, энелер зордук зомбулукка кабыл атышат, байке. Алардын үй бүлөсү, жакындары эл эмне дейт деген сөздөн коркуп, өз укуктарын коргой албай атышат, байке. Бизге сиздин жардамыңыз керек. Түшүндүм. Э, мен аракет кылып көрөйүн. Болуптур, балам. Катыным, катыным дей бербей, апаң дагы эстеп тур. Жүр, кызым. Не? Жакшы болуңуз. Э, мен сыйлабасаң да, апаң сыйлап, мындай тактын атты көтөрүп келип турсаң, макулбу? Жогорку сен. Чоң болбой.